2020 жыл аба ырайынын кескин катаал өзгөргөн жылы болду. COVID-19 карантинине карабай, абада парник газынын концентрациясы дагы деле көбөйүүдө, дейт Бириккен Улуттар Уюмунун башчысы. Ошондой эле бунун баш катчысы Антонио Гутерреш планета үчүн вакцина жок экенин да эскертти. Биотүрдүүлүк кыйрап жатат, чөлдөр жайылууда, океандар желим калдыктарга домчугуп жатат. Ири өрт жана суу ташкыны, циклон жана бороон чапкындар адаттагы жаңы көрүнүш болуп калды. Австралиянын ар кайсыл жерлеринде коркунучтуу токой өрттү каптап, кеңири аймактар күйүп кетти. Калифорнияда, атүгүл арктикалык Сибирде да ири өрт кырсыктар болду. Бунун баш катчысы дүйнө азыр чындыктын бир учуруна түшүп болгонун айтты. Ар бир өлкө, ар бир шаар, ар бир каржы мекемеси жана компания 2050 жылга чейин уулуу газдардан арылуу планын кабыл алышы керек. Өздөрүн туура жолго салуу үчүн чечкиндүү чараларды көрүүсү зарыл. Парижде дүйнө лидерлери чогулуп, биринчи жолу климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүүдө ар бир улут өз салымын кошушу керектигин макулдашуу үчүн чогулганына 5 жылдын жүзү болду. Бунун баш катчысынын айтымында бир аз жылыштар болду, бирок бул жетишсиз. Гутерреш мырза абага бөлүнүп чыккан газдарды оздуктоого жардам берүү үчүн экономикага басым жасалышы керек деп эсептейт. Атмосфераны парник газдары менен булгап жаткандар ошол булгагандык үчүн анын кунун төлөй турган мезгил келди, дейт ал. Ал өлкөлөрдү казылып алынган отунга болгон баардык субсидияларды токтотууга үндөдү жана салыктар кирешеден көмүртекке өтүшү керек, дейт. Бириккен Улуттар Уюму климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүү планын негизги күн тартибине киргизиши бул тайманбастык. Бирок илим так, дүйнө жүзү абага зыяндуу заттарды бөлүп чыгарууну кыскартпаса, биз чоң кырсыкка кабылабыз, деди баш катчы.